Экинчи часть. Кечирип койгула, мен силерге сүйлөбөй эле өткөзүп салдым. Баардыгы айтат, кечке эле өзүң башкалар эжелериңди кечке эле өзүң тааныштырып бербей, сени деле дальше билип калдык уже, эжелериңди деле тааныштыр, акеңди деле тааныштыр, канча жашта, мындай жашта, бүт семьяңды тааныштырбайсыңбы Мирайга окшоп дейт. Мирай эженин мен фанаткасымын. Мирай эже мага өтө жагат. Конкретно айтсам, үй жыйнагандары, сүйлөгөндөрү, бүт үндөрү жагат да мага, волейбол ойногону жагат. Просто ошондой кылып тартайын десем, үнүмдү чыгара албай өлүп атам мен. Айтып баштайын анан. Эң улуу эжемдин аты Айгерим. Айгерим 28 жашта, 96-жылкы. Экинчи эжем 97-жылкы, аты Айзирек. Аты Айзирек, 26 жашта. 98, бир 97лерден окуган да почти. Үчүнчү эжем могу жылы турмушка чыгат. Биринчи эжем Айгерим дегенибиздин боюнда жок, баласы бар, 1 жашта, 1 жаш 4 ай. А экинчи эжем Айзирек эжемдин 1 жашта бир кызы бар, аты Раяна, аныкы 1 жаш 3 ай болду. Бирок ал экинчи эжем боюнда бар. Экинчи эжем боюнда бар. Төртүнчү эжем, үчүнчү эжемди тааныштырган жокмун. Үчүнчү эжем аты Айгиза, 99-жылкы. Төртүнчү эжемдики могу жылы турмушка чыгат эми. Төртүнчү эжемдин аты Азиза, жылы 2003, 2003. Ал азыр 21 жашта. Үчүнчү часть.